Декабрдын 2-си эң кубанычтуу күн, айрым кыздар үчүн өтө кайгылуу да күн, анткени кыргыз эстрадасындагы бойдок красавчик жигит АМ Джони Жаныбек, биз көрүнүп калгандай, «Күттүм, күттүм ай» ырынын автору, аткаруучусу, айтор, биздин красавчик үйлөнүп, бойдокчулук менен кош айтышып атат. Анда бүгүнкү тойдон репортаж, биз менен бирге болуңуздар, кызыктын баардыгы али алдыда. Эми жөнөкөй куттуктоолорду угабыз, угуп эле жүрөбүз жашоодо деле. Джониге куттуктоолорду өзгөчө кылалы деп чечтик. Азыр бул жерде көрүп атасыздар, атактуу айрым инсандарыбыздын аттары жазылган. Дал ушул аттарды мен ар бирисин бирден кесип, мен чөнтөгүмө салам. Анан ырчылар бирден алып чыгып, ошол инсандын атынан деги эле ошол образга түшүп куттукташ керек. Анда кеттик, баштайлы. Эмне кылабыз? Так, могу чөнтөктү аңтарыңыз, бир кагаз алып чыгыңыз. Взял. Бирөөсүн эле. Ким экен? Ой, Гүлзат Мамытбек экен. Аха, ошонун образына, стилине түшүп куттукташыңыз керек Джони менен Айжанды. Кеттик. Деп койсуңбу? Окшошуп баратат, давайте, баштадык. Мен Гүлзат Мамытбек, мен кыргыздын деми, күчү. Мен Гүлзат, мен Гүлзат, кыргыздын деми, кыргыздын күчү. Мен Джонини туулган күнү менен, ой, туулган күнү менен дейм да, үйлөнүү үлпөт тою менен куттуктаймын. Бактылуу бол, бар бол, алтыным, мен сени сүйөм. Йоу, йоу, жанымда Бегиш. Азыр биз эки жашты рэп түрүндө куттуктайбыз. Анда импровизацияны күйгүзөбүз, кеттик. Ассалам алейкум, достор! Джони родной, бактылуу бол, биз жаныңда турабыз ар дайым, чабып кол. Аттанган жолуң, аттанган изиң болсун ак жол. Ар дайым бактылуу бол. Йо, аха, ошону жыйынтыктайлы. Рахмат чоң. Айзаданын бети ушундай тоңуп калыптыр, жылытканга адам жок болуп атат окшойт. Ооба, жок, мүмкүн бияктан табып каламбы деп бойдокторду карап атат эле. Жакшы, кош келдиң. Дароо эле чөнтөктү аңтар, анан бир кагаз алып чыгабыз. Бирөөсүн эле алып чыгабыз, бирөөсүн эле. Ким экен? Эмиль Эсеналиев дейт. Кеттик анда, Эмиль Эсеналиевдин образында эки жашты куттукташ керек. Даярсыңбы? Ооба, даярмын. Кеттик, образга киребиз. Сен актриса экениңди билебиз. Эв, эй, Джони, эй, күтүп жүрө бербей, анан көрчү, дэң дэң үйлөнгөнүң жакшы болду, эй, бактылуу болгула. Аяштын аты ким эле? Айжан. Айжан экөөңөр дэң дэң балалуу болгула тез тезден. Сен да жүрө бербей, күтүп жүрө бербей, эртерээк турмушка чык. Рахмат. Салам алейкум, салам алейкум, кандайсыздар? Канча болду көрүшө элегибизге? Аябай көп болуп кеттиби? Толтура болду. Чөнтөктү аңтарабыз, бир кагаз алып чыгабыз. Э, бул жакта эмне бар экен? Бирөөсүн эле алып чыгабыз. Акча жок турбайбы? Акча жок. Ырдап куттуктоо дейт. Аха, сизге ошондой тапшырма келди, эки жашты ырдап куттукташ керек. Так, анда бүгүнкү тойдо заготовка болуп келген ырды ырдап коеюн. Эми тойду көрбөгөндөр да болушу мүмкүн да. Джони, мага жагасың, жалын болуп жанасың, жымыңдаган көздөрүңдөн ананайын. Айжан, сен перисиң, кучагына келесиң, ошондо жакшы болобу? Мондай болот. Все, сонун куттуктоо болду, рахмат, жакшы отургула. Ким туура келди? Кайрат Кыргыз дейт. Ошол Кайрат Кыргыздын образында эки жашты куттукташың керек. Кеттик, актерскийди күйгүзөбүз. Ай, бактылуу болгула, ушинтип эле күлө берет го ал киши, ошол эле болду, болду жетчи. Болдубу? Ошондой эле. Кыска эле. Ай, эсимде, эсимде, бүгүн свадьба кечинде дегендей эле, ошондой эле болуп калды. Ким экен? Нурлан Мотоев. Мен өзү пародист эмесмин, бирок аракет кылып көрөйүн. Эми биз айтып кетмекчибиз ошо, Джони, сен 30га чыгып үйлөнүп атасың. 30га чыкканда бул бел күч кичине азайып калган убак болот, бирок сен бел күч көп кылыш үчүн сен залга барып жана этот бутка иштесең, у тебя бел күч и все будет. Джони, делай. Вообще окшошкон жок да, бирок пусть, жашоо ушундай экен да. Окшошпосо да, аракет кылдык. Аракет. Жакшы, рахмат. Кандай иштеп атасың? Жакшы иштеп атабыз. Той сезон жакшы эле иштедиңби? Той, Аллага шүгүр, абдан жакшы иштедик. Үйлөндүм деп аттың беле? Жок, үйлөнө элекмин. Үйлөндүм деп тамашалап коюп, жаман бир кыз болуп кеттим да, жашоом токтоп Мен калгандай. ишенип алгам. Жашоом токтоп калгандай сезилипчи, андыктан үйлөндүм деп айткандан аз пока алысмын. Бирок сүйүктүү жарыбызды таап, анан үйлөнүп, сиздерди чакырабыз. Бирок эки жашты көрүп, абдан үйлөнгүм келип жатат. Биз да үйлөнөлү, мен да сени Сен да чакырайын. үйлөнөсүң. Мен да сени чакырам. Жакшы, бул да үйлөнөт экен. Бири бирибизди чакырып коелу. Ооба, бири бирибизди чакыралы, камера жок эле келип отурбайлыбы ошондо. Алдыңыздарда Кыргызстандагы эң мыкты фотографтардын бири Нуртазим турат. Салам, кош келипсиң. Рахмат, кош келиңер. Ушунча фотографтар бар Кыргызстанда, эми ал санасак кол жетпейт, анан сан да жетпей калышы мүмкүн. Ошонун ичинен Джонни сени тандаптыр, фотосессия деги эле, бүгүнкү тоюм сени тартып бер деп. Эмне үчүн сени тандады деп ойлойсуң? Билбейт экенмин, жумуштарым жакса керек. Анан Жаныбек экөөбүз дагы жакшы иштешебиз, жакшы мамиледебиз, ошол эле. Бекер тартып берип атасыңбы? Бекер деп деле койсом болот, менин атыман мындай чын жүрөктөн. Белек. Белек. Кошумча кошосуң бүгүн? Кошумча кошобуз, буюрса. Сен менен жакшылап достошуп алайлы. Атым Илим. Нуртазим. Дос болуп жүрөлү, э. А, все, болду. Джонни байке, сизди аябай сыйлайбыз, аябай жакшы көрөбүз. Ушундай адамгерчилигиңизден, өзүңүздүн кичипейилдигиңизден эч качан жазбаңыз. Аябай таланттуу байкемсиз, сиздин кеңештериңизди ар дайым угуп келем. Буюрса, аяш эжем болуп калат, экөөңүздөрдүн колуңуздар бекем болсун. Аябай сонун кыз, өзүм таанышкан болчумун, аябай. Качан тааныштың эле? Бир жыл мурун таанышканбыз да. Демек, жаны Джонни менен ошол убакта сүйлөшүп жүрдү беле же сүйлөшө элек беле? Сүйлөшүп жүрчү, бирок билбейм, балким, булар ага чейин да сүйлөшүп жүрчү, бирок биз бир жыл мурун таанышкан болчубуз. Демек, сенин жакын курбуң турбайбы? Жакын эмес эми, курбуң, курбу кызың экен. Ооба, буюрса. Байкеңе баш кошуптур, демек, сен эки эсе бактылуу болуп турасың. Ооба, көрүп атпайсызбы, тойго эрте келип, мындай тамак качан жейбиз деп деген жокмун да, демейинби. Көрүп турат, фуршет калбай калыптыр, мынакей, сен келгенден кийин эле жок болуп кетти. Баарын жеп отурам. Курсакка да калтырып кой эми, тиякта столубуз бар. Макул. Атыңыз ким? Нарынбек. Нарынбек. Джонни канча бир тууган? Джонни өзү алты бир тууган. Эркектерден улуусу кыз, кичүүсү кыз, ортосу төрт эркек. Төрт эркектин эң кичүүсү да. Джонниби? Джонни эң кичүүсү, төрт. Эркеси турбайбы эң эле? Эркебиз. Биз баарыбыз үйлөнгөнбүз, ошо эми Джонни үйлөнүү үлпөтүнө азыр кызмат кылабыз. Сиз Джонниге абдан окшош экенсиз. Ооба. Айырмалай албай калдык да. Ооба, окшош. Атайын деп эле артыңыздан барсам, такыр эле башка экенсиз, мындай балаңызды көтөрүп алып. Ооба, окшошпуз негизи, көп эле окшош турат. Инстаграмда болот, там немеде болот, окшошпуз негизи. Канча, Айжанды канча күттү Жаныбек? Эми биз үйлөн деп күткөнүбүз бери жагы 5-6 жыл болду окшойт. Бирок сүйлөшкөнүнө бери жагы бир жыл, 2 жылдай сүйлөштү окшойт. Вот эми баш кошуп отурушат. Буюрса, жакында эле кыз узатуусу болгон, келинди үйгө алып келгенбиз, эми биз свадьба берип отурабыз. Келин каяктан экен? Келин өзү Жалал Абадтан. Мен негизи башында айтып кеткендей эле, төрт эркекпиз го, төрт эркектин баарыбыздыкы түштүк жактан да. Байкемдики Баткенден, инимдики Оштон, өзүмдүкү Токтогулдан, Жаныбектики Жалал Абадтан. Өзүбүз Нарындын ат башчысынан да. Жакшы, эң сонун турбайбы анда. Төө башынын нар жагынан алганбыз да, төө башынын нар жагынан. Джонни көрсө, жеңелерин көрүп, түштүктүн кыздарын жактырган го көбүрөөк. Ошо жеңелери жакшы чыккан үчүн, ошон үчүн келинибиз да жакшы. Кут болсун анда, куда сөөк күтүшүңүздөр менен миң жылдык куда кудагыйлардан болгула, бар болгула, аман болгула, тойду эң сонун өткөрүп алалы. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Тоюңуз кут болсун, куттуктайбыз. Атыңыз ким? Нурлан. Нурлан куда, Айжан кызыңызды турмушка берип атасыз, куттуктайбыз биринчиден. Экинчиден, Джоннини буга чейин таанычыңыз беле, телевизордон көрүп калчыңыз беле? Көрүп калчумун, бирок андай эле тааныбайт элем. Оюңузга деле келген эмес да? Жок, келген эмес. Кайсыл ырларын угуп көрдүңүз беле? Бул күнгө чейин ырларын билесизби, кайсыл ырлары бар? Ошол жанагы «Күттүм ай» деген ырын угуп, жакшы баалагам ага чейин эле. Кызыңыз буга чейин канча жашта, азыркы канчанчы жылкы? Азыр 20 жашта. 20 жашка чыгып атат, э. Сиз кандай кабыл алдыңыз ушул турмушка чыгам, шоу чөйрөсүнөн аты Жаныбек дегенде? Аны кызым айткан жок, апасы айтты. Аны мага көпкө чейин айтышпады булар. Жашырып жүрүптүрбү? Жашырып жүрүшкөн го. Мен өзүм телевизордон ушул бала жакшы ырдайт экен десем, баардыгы жанымдагылар күлүп калышты. Эмнеге күлүп атат, түшүнбөйм, баардыгы күлүп атат. Анан эмне болду десем, анан апасы айтты: ушул болот болочок күйөө балабыз деп. Ошондо билдим. Буюрса, кандай кызмат кылат экениңиз алдыда көрөлү. Буюрса, жакшы күйөө бала болуп берсин. Тааныш болуңуздар, дал ушул кыз, Айдай кыз, күттүм, күттүм деп, мына күттүрүп, акыры Джонинин жүрөгүн багындырды. Мына өзү да келип калды. Джони, куттуктайбыз, куш боңор бек болсун, куш боңор бек болсун. Кеттиңизби? Кандай эмоциялар? Өзүңөр көргөндөй, шашып пушуп жетишпей бир нерсе болуп атабыз, бирок баардыгы сонун. Жүрөгүм чыгып кетейин деп аткан. Баары жакшы. Тойго келген меймандардын баары эң башкысы жакшы эс алып, жакшы көңүл ачып кетсе болду деп ниет кылабыз. Сиздер дагы обязательно, сөзсүз түрдө кирип, дам тийип кетиңиздер. Ошо баары жакшы. Буюрса, жаңы эле жаштар менен өзүнчө оюн зоок уюштуруп, бийлеп келдик, бийлеп ырлап келдик. Азыр болсо уже мына башталып атат. Все, ийгилик анда, жакшы өткөрүп алгыла. Айжан, ийгилик, эң сонун өткөзсүн, той сонун өтсүн.